Күндөрдүн биринде нарынды көздөй сапар тарттык. Түн бою жол жүрүп, таң аткан убакта кызар ташуусуна жеттик. Жайдын күнү болсо да, бул жер аябай буруун. Эрте мененки тамагыбызды дал ошол жердеги вагондордо саткан балыктар менен тамактандык. Аябай даамдуу. Тамактанып бүтүп, шериктеримден биринчи болуп сыртка чыктым. Айланага көз чаптырып карадым. Мага эмнегедир ушул жердин аталышы кызык. Бул жерде биринчи рет болуп жаткан жокмун. Мындан мурунку жолу келгенимде да аталышына кызыгып, бирок жергиликтүү калк менен сүйлөшүүгө шарт болгон эмес. Ошентип сапарыбызды андан ары улай өзүбүз көздөгөн жерибизге Соң көлгө келип жеттик. Ал жерге барып жайгашып, күн кечтейин деп калганда, курбу кызым менен көлдүн жээгиндеги балык уулугу келген аксакалдын жанына бардык. Аксакал менен амандашып, өзүбүздүн келген жерибизди айтып тааныштырдык. Андан соң оюмда турган кызар ташуусунун аталышы жөнүндө билесизби деп суроо узаттым. Мен дал ошол жерден болом да, билбей анан деп жооп берди аксакал. Андан соң кызар ташуусу тууралуу уламышты айтып берди. Илгери кызар ташуусунун аркы бетинде жумгалдын байлары жайлачу экен. Жай мезгилинде орозо бүтүп айт болуп калат. Айттаган улуулар менен биз дагы айттайбыз деп байдын 40 үйүнөн 40 кыз чогулат. Күн чайыттай ачык. Кыздар жибек шайы көнөктөрүн кийип, үкү топуларын жерге желбиреттип жөнөгөндө, аларды көрүп көз арткан бир кедейдин эскилиги жеткен кур тон кийген кызы мени кошуп алгылачы деп ээрчи болот. Адегенде алар көрк бузар кызды ээрчиткилери келбей, анан мейли баштыгыбызды көтөрүшүп алар деп макул болушат. Кыздар ашуудан ашып, кочкор тараптагы боз үйдөн улам кийинки боз үйгө кирип, айттын кызыгына батып ойноп күлүшөт. Күн бешин болгондо гана айылдын этегинен кайтышат. Бат эле күн кечтеп, жайдын күнү ичиркенткен шамал буруун кайланат. Жамгыр нөшөрлөп, кар кайланат. Шайы көйнөк кийген байкош кыздар эмне кылар айласын таппай, талаада буйугуп, адашып калышат. Капыстан келген буруун карайлата жааган кардын суугуна туруштук бере албай, жеңил кийинген кыздар ошол жерде таң атканча тоңуп, мерт болушат. Айыл эли да айттап кетишкен кыздарын таппай калышат. Эртеси издеп чыгышып, 40 жерде кар алдында тоңуп калган кыздардын денелерин табышат. Бир гана кур тон кийген кедейдин кызы тирүү калган экен. Мына ошондон тартып, бул ашуу кыздар ачкан кызар ташуусу деп аталып калган дешет. 40 кызды ошол жерге коюшкан. 40 кыздын ашуусу деп да аталып жүрөт. Ал эми ошол 40 кыз каза болгон жерге аларга арнап таштан эстелиги орнотулган.